Фатва деген эмне? Аны кимдер чыгарат? Фатвалардын өзгөчөлүгү эмнеде? Алдыда мына ушул маселеге акцент жасайбыз. Фатва бул араб тилиндеги сөз. Ислам хукугунда термин катары мусулмандардын жашоосуна байланыштуу кандайдыр бир маселеге аалымдардын берген жообу. Башкача айтканда, ар бир эле мусулман адам фатва бере албайт. Ал ооз-эки жана жазуу түрүндө болот. Кыргызстанда динге байланыштуу маселелерге муфтияттын фатва бөлүмү жооп берет. Ошол эле учурда башка аалымдар да суроолорго жооп берет. Ал дагы формалдуу жактан карай турган болсок, фатва болуп эсептелет. Мамлекеттин дин саясаты жагынан карай турган болсок, мусулмандардын жашоосунда биринчи муфтияттын, экинчи аалымдардын, андан кийин фатва берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болгондордун фатвасы колдонулат. Ислам укугунда муфтий жана казы деп бөлүнөт. Муфтий фатва берүү укугуна ээ, муфтий кайсыл бир маселеге байланыштуу убакытка жана аймакка жараша туура жоопту берет. Экинчи жагы муфтийдин фатвасы жалпы мусулмандарга байланыштуу айтылат. Муфтийдин фатвасынан үлгү алып аткаруу жакшы нерсе. Ал мусулмандардын жашоосуна маанилүү. Ал эми казынын өкүмү белгилүү окуяда индивидуалдуу айтылган жана аны аткарууга милдеттүү болгон. Азыркы кезде казынын бул ыйгарым укугун мамлекеттин сот бийлиги аткарат. Укук маселесиндеги фатвалардын өзгөчөлүгү мына ушунда. Диний шарий өкүмдөн айырмаланып, күнүмдүк мусулмандын жашоосуна байланыштуу маселелер мезгилге жана аймакка жараша өзгөрөт. Мисал үчүн, Орто Азиядагы 16-кылымдагы жашаган мусулмандардын жашоосу менен бүгүнкү жашаган мусулмандардын жашоосу окшош эмес. Демек, шартка жараша өзгөрүп турат. Фатва берүүдө үрп-адат негиз катары каралат. Мисалы, ар аймакта жашаган элдин үрп-адаты менен ортосунда айырмачылыктар бар. Ошол айырмачылыкка жараша кээ бир нерселер буудайдын, арпанын бааларынын айырмачылыгына жараша фатвалар берилет.